Өлкөнүн социалдык экономикалык жактан туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылууга чоң салым кошкон салык кызматы бүгүн 32 жылдыгын белгиледи. Салтанаттуу иш-чарага президент Садыр Жапаров баштаган бийлик өкүлдөрү катышты. Мамлекет башчы салык кызматкерлерин кесиптик майрам менен куттуктап, бул багытта жылыштар башталгандыгын билдирип, миңдеген жумуш орундары түзүлгөндө салык кызматкерлеринин салымы күч экенин белгиледи. Муну менен катар президент ишкерлердин беделин жогорулатуу боюнча жарлыкка кол койгондугун билдирди. Кыргыз Республикасынын ишкерлеринин статусун жана беделин жогорулатуу боюнча жарлыкка кол койдум. Жарлыктын негизинде Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген ишкери наамы киргизилип жатат. Эми биздин экономикага салым кошкон, ушул наамга ээ болгон ак ниет ишкерлерибизге Кыргыз Республикасынын кызматтык паспортун алуу укугу берилет. Алар аэропорттордо расмий делегациялар залы, бизнес залдар, VIP залдар аркылуу акысыз өтө алышат. Ошондой эле эмгек сиңирген ишкерлер Кыргыз Республикасынын президентинин чет өлкөлөргө иш сапары учурунда мамлекеттик жана расмий делегациялардын курамына да киргизилет. Мамлекеттик салык кызматы бүгүнкү күндө бюджетке салыктарды жана төлөмдөрдү жыйноону, алардын толук жана өз убагында төлөнүшүн көзөмөлдөгөн, республиканын алкоголдук рыногун жөнгө салууну камсыз кылган мамлекеттик түзүм. Адистердин айтымында аталган кызмат жаңыдан түптөлгөн учурда аз гана өлчөмдө салыктарды жыйнай алчу. Азыркы учурда алдын ала маалыматтар боюнча үстү-үстөгү жылдын акыркы 6 айында мамлекеттик бюджетке 73 миллиард 611 миллион сом салык жыйналган. Бул өз учурунда кызматкерлердин эмгеги жана заман талабына ылайык салык кызматынын электрондук системага өткөндүгүнүн натыйжасы. Өзүнчө бир убакыт кетирчү эле, өзүнчө бир очередь кетирип, ошол жерде мына азыр аябагандай жакшы болуп калды. Мына азыр соцпонтто дагы салыктын дагы отчётун бирдей бир эле форма менен, бир эле отчёт менен, тем более электронный азыр. Салык кызматына келип кереги жок да. Азыр мына электронный отчётнун кирди. Бюджеттин 70% салыктан түшкөн каражаттар түзөт. Аны жыйноо тактыкты жана өзгөчө жоопкерчиликти талап кылат. Түйшүктүү ары татаал кесиптин ээлеринин айтымында бул кызмат оор ошол эле учурда кызыктуу. Кызматта чынын айтканда бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, салык бюджеттин бүгүнкү 70% салык аркылуу келет. Ошон үчүн өтө эле мындай айтканда өтө ошол эле мезгилде оор деп айтсам болот, ошол эле мезгилде өтө кызыктуу деп айтсам болот. Ушундай бир жакшы жумуш деп айтам да. Салык кызматы өлкө казнасына келип түшкөн салыктардын эсебинен өлкөнүн өнүгүшүнө жана элдин экономикалык абалынын жакшырышына түздөн-түз көмөк көрсөткөн орган. Анын негизги милдеттеринин бири салык жана башка төлөмдөрдүн эсебинен мамлекеттик бюджетти толтуруу. Азыр ишкерлер салык төлөөчүлөрдүн сап башында турушат. Алар өз иштерин илгерилетүү менен биргеликте бюджетти толтурууга дагы салым кошуп келишет. Учурда өлкөдө 700 миңден ашык салык төлөөчү бар. Алардын 3 миңге жакыны мамлекеттик бюджетке төлөнгөн салыктын жалпы суммасынын 80% төлөйт. Мындай ишкерлер бүгүн президенттин ардак грамоталары менен сыйланышты. Бүгүнкү алган сыйлыгыбыз мен азыр аябай кубанып, кубанычым койнума атпай турган убагы, себеби ушул биздин бул сыйлык бир эле биздин коллективдин жетишкендиги эмес, ушул биздеги өлкө башчы урматтуу президенти Садыр Нуркожоевичтин кабинет министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Исенбековичтин бизге болгон өндүрүүчүлөргө өзгөчө ушул жергиликтүү өндүрүүчүлөргө болгон көз карашы, жардамы жакшы деңгээлде болуп атат. Салык кызматы 1993 жылы 1 июлда түптөлгөн. Ошол күндөн тартып жыл сайын бул күнү салык кызматкерлеринин кесиптик майрамы катары белгиленип келет. Бегим Айталантова, Самат Дөөлөтакунов, 5-канал.